Бул кошарда эчки кармайм мен. Эчки азыр 40 тубар эчким бар. Анан эми быйыл 3 жыл болду, бак тиктим ушул жерге. Бакка 200 түп алма первосход. Анан тышкары 67 түп жаңагым бар, грецкий орех дейт. Пенсияга кошумча да алма, дагы алманы сатса болот, жумуртканы сатабыз, эчкилердин сүтүн. Өзүңөн улууларды сыйлаш керек, кичүүдү урматташ керек. Ошол тартип, ошо да биздин Кыргызстанда неписанный закондор булар. Мен, мисалы үчүн, Садыр Жапаровго голосовать этем, себеби бул сөзүнүн хозяины болот деп ишене турган адам. Эми ушу кыргыз элим жумушу бар баардыгынын, бирөөгө кор болбогон, бирөөдөн зордук көрбөгөн адам бул бактылуу болуш керек.